Эң биринчиден, момунду дос кылыш керек, мусулманды дос тутуш керек. Курани Каримде жүрөктөгү сырларды, достошконду, жүрөктүн мухаббатын момунга гана арнасын дейт Алла Таала, башкаларга эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Ла тусахиб илля муминан», момунду гана сен дос туткун, шерик кылгын дейт. Салих адамды дос тутуш керек. Күнөөкөр, бузуку, фитначы, ушундайлардан узак болуш керек, жаман достордон узак болуш керек. Анткени кыямат күнү өкүнөт экен адам баласы: «Паланчаны бекер дос кылган экенмин, ошо достуктан кече албай канча деген күнөөгө шерик болуп калдым», — дейт экен да. Аттиң, аттиң, бирок анын аттиңи эч качан жардам бербейт деген.